Кеш саат 8:00 шамасында жаяу жүргүнчүнө Гагарин көчөсүнүн боюнда көлүк кагып кетти. Окуя София дүкөнүнүн касында орун алган. Мында Opel автокөлүгүнүн жүргүнчүсү 13 жашар жеткинчекти кагып кетти. Күбөгөлөрдүн айтуунча, жаш бала жолдун шетинде велосипед менен кетип бара жаткан. Сол кезде жеңил көлүк катты жылдамдык менен бурулуштан чыга келди. Кешке 7:30'larda жумушка кетип бара жатырдым. Көршүмүздүн баласы дүкөндө иштейт экен кешесиз. Амандасып велосипед менен өтүп кетти. Өтүп бара жатып алдымда түстү бир 50-70 метр ары карай. Сол жактан автокөлүк аяк астынан атып чыгып күтпөгөн жерде. Айланып кеп ана баланы урган кезде бала машинанын үстүнөн аударылып жерге кулады. Көлүк бурулуп бара жатып арыктын ичине кирип кетти. Өтө үлкөн жылдамдык менен. Окуя орнуна жедел жардам дарыгерлери менен жол патрулдук полициясынын кезекти экипажы келди. Жаракат алган жеткинчекти дарыгерлер жедел жардам ооруканасына алып кеткен. Азыр полиция кызматкерлери окуянын мән-жайын аныктап жатыр. Ал түнгү саат 11:00 шамасында 102 номери боюнча полицейлерге Төлөбек көчөсүнүн тургундары кабарлашат. Алардын айтуунча осындагы аскери комиссариат аялдамасынын жанында жаса 20-25 шамасындагы жаш жигит кыймылсыз жатыр. Окуя орнуна келген жедел жардам дарыгерлери бул жигиттин кайтыш болгонун аныктады. Алдын ала болжамга сәйкес, мархумдун жаны чыккан соң бир нече саат бою жерде жатып калган. Сол маңдагы дүкөндөрдүн сатуучулары бул жигит мас болуп жатуу мүмкүн деп алгашында мән бермегендерин айтат. Үстүндөгү кийимдерине караганда мархумдун курулушта жумуш деген болуу абдан мүмкүн. Азыр Шымкент каласындагы еңбекчи полиция бөлүмүнүн кызматкерлери маселенин мән-жайын аныктап жатыр. Созак аудандык ички иштер башкармасынын кызматкерлери 20 жаштагы жергиликтүү тургунду туткундап, оган 2 адамды пышактаган деген айып тагылып отур. Созак аудандык орталык ооруканасына 2 азамат түшкөн. Экөө да оор жаракат менен пышакталган күйдө түштү. Бул азаматтар өздөрү ким урганын айтып берүүгө сол кезде мүмкүндүгү болгон жок. Сондуктан жедел тергөө тобу бул азаматтардын абалына барып, аныктоо кезинде эсимде азамат осы азаматтарды экөөндө ауылына өз ара ээрексип кездешүүгө чакырып, кездешүү барышында пышактап тастаган аныкталды. Усталган жигиттин айтуунча, ал жабырлануучулар менен сол күнү телефон аркылуу сүйлөшүп, орусуп калыпты. Сүйтүп бир жерде кездешүүгө чакырган, дегенмен өзү кургол эмес, пышагын ала барыпты. Ал аңгеменин соңунда орус керске уласып, усталган жигит эки жабырлануучуну пышактап тастаган. Жана эки азамат менен ээрексип калган, содон ауыл сыртына кездешүүгө чакырып, сол болмашын себеп кылып пышактап пышак жаракатын салган. Азыр дене жаракатын салуу фактысына катышты кылмыштык кооз козголуп, тергөөчүлөр ишти жалгастырууда. Күдүк жигит камоодо жатыр.